Алла Таала динди бизге ыраазы болуп берип атат экен. Биздин кармана турган дин катары Кудай бул ислам динине өзү ыраазы. Анан өзү ыраазы болгон нерсени бизге берген. Анан биз да ыраазы болушубуз керек. Ошон үчүн пайгамбарыбыз бизге үйрөтөт. Биз эртели кеч айтышыбыз керек: Я Алла, радиту биллахи раббан. Эй, Жараткан, сен бизге жаратуучу болдуң, мен сага ыраазымын жаратуучу болгон. Ва бил ислами динан. Мен исламдын бизге дин болуп, сен ыраазы болгон динге мен да ыраазымын, я Алла. Ва би Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллам расулан ва набия. Анан пайгамбарыбыз Мухаммадтын бизге расул, бизге элчи, бизге пайгамбар болгонуна мен ыраазымын деп айтышыбыз керек. Эртели кеч. Эртең менен да, кечинде да. Бул мусулмандардын шүгүрлүгү Кудайга болгон. Ыраазылык, шүгүр да. Биз ушул Куранга дагы китеп болгонуна, пайгамбарыбызга пайгамбар болгонуна, Алланын бизге жаратуучу болгонуна, диндин, ислам дининин бизге дин болгонуна ыраазы болушубуз керек, аны билдиришибиз керек. Анан ушуну билдирип, шүгүр кылып турсак, бул нерсе көбөйөт.